Кокустан жолдошумду өлтүрүп алдым деген Кристина Морозова камакка алынды. К нам гости пришли. Ал күнү үйгө конок келип, жолдошум экөөбүз аларды узаттык. Спирт ичимдиктерин ичкенбиз. Ушундан уланба Айтор жолдошум чыр сала баштады. Ага көңүл бурбай тамак жасайын деп капуста туура баштагам. Ашканага кирип келип, мени уруп тепкиледи. Ыйласам да теңелбейин деп унчуккан жокмун. Жолдошум болсо токтоп калбай, кызым уктап жаткан бөлмөгө барып, ызычуу сала баштаганына шашкалактап аркасынан кирип, кыз уктап жатпайбы, акырын десем, кыжырланып мени басып калды. Колумда болсо капуста туурап жаткан бычак бар эле. Ага урунган жолдошум канжалап жатып калды. С кулаками. Получилось так, что он нарвался на нож. Мындай кырдалды күтпөгөн Кристина Морозова алтапта өзүнчө отуп койгонун айтат. Ну, перевернула его, как-то пыталась помочь остановить кровь. Канын токтотууга жакшы эле аракет кылдым, а бирок колумдан келбеди. Жолдошум мерт кетти. Түнкү саат 3 эле. Тез жардам чакырсам келмек эмес, кошуналар да ачпайт. Ушундан улам таңды күтүүгө туура келди. Эртең менен туугандарымды чакырдым. Алар болсо доктурларга, милиция кызматкерлерине кабарлашты. Сказала, они вот приехали, вызвали милицию, скорую. 2013 жылдын 19 январь күнү болжол менен 11:30 чамасында Токмок шаарынын ички иштер бөлүмүнө адам өлтүрүү фактысы боюнча маалымат түшкөн. Ал маалыматтын негизинде ыкчам тергөө тобу окуя болгон жерге чыгышып, 3-чү кичи райондун 25-чү үйүнүн 5-чү батиринин тургуну 1987 жылы Морозова Кристина Сергеевнанын батиринин чоң бөлмөсүнүн чалкасынан жаткан Касымов Давран Усамжановичтин киши колду болуп өлтүрүлгөн сөөгү табылып, анын сол тарабында төшүнө бычак сайылган. Сөз болгон кылмышка шектүү делинген Кристина Морозова буга чейин Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 164-чү беренеси. Уурулук боюнча сот жоопкерчилигине тартылып, 1 жылга шарттуу түрдө кесилген. Ал эми бул ирет анын үстүнөн кылмыш жаза кодексинин 97-чү беренеси. Адам өлтүрүү боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүрүп жатат.